Ассалам алейкум, мекендештер, жигиттер, байкелер. Жигиттер, байкелер, өткөндө аркы берки, короче, бойкот кылабыз деп ызы чуу салып атпадыңар беле Яндекске деп. Ошону азыр айтайынбы, ошол иш болбой аткан себеби. Там Яндекске бойкот кылбай элечи, могу машинада брендинг деген баля бар го, ошо брендингди сыйрыш керек болуп калды, жигиттер, эркекче. Чындыгын айткандачы, бул бренддин айынан укмуш акча көрөт да бул Яндексчи. Ушу брендти эркекче чаптабай эле койгулачы от души. Бренди жок деле иш нормальный бере берет, баарыбызда тең бренд жок болсочу. И ушул брендти чечкенден кийин кайра Яндекс укмуш нерсе бере баштайт бул брендти чаптагандаргачы. Ошол берип атканда баарыңар тең Яндекске поддержкага сурасаңар, брендке эмени, комиссияны азайт деп, либо чаптабайм деп элечи. Давайте, ассалам алейкум. Ушуну видеону таратып, полный мекендештерге жеткирип койсоңор, от души рахмат.